Өткөн суткада Казакстандын борбору Астанада Сириядагы элдешүү жараяны боюнча сүйлөшүүлөр аяктады. Ага Сирия оппозициясы, Дамасктан өкүлдөр, Иран, Орусия жана Туркия бийлиги катышты. Жыйында Сириядагы ок атышууларды токтотууну көзөмөлдөгөн үч тараптуу механизм тууралуу макулдашылды. Бул үчүн Астанада келерки айдан тарта атайын топ ишке киришмекчи. Сүйлөшүүлөр 2 күнгө созулду. Андагы чоң жетишкендик Сириядагы козголоңчулар менен тынчтык орнотууну көздөгөн тараптар бир жерге жыйнала алышканы болду. Бирок ошентсе да келишимдер ортомчулар аркылуу макулдашылып жатты. Ошондой эле жыйынга Бириккен Улуттар Уюмунун атайын өкүлү Стефан де Мистура катышты. Ушул күнгө чейин сүйлөшүлгөн элдешүү жараяндары толук аткарылбай келген. Бирок бул ирет үч өлкө бул маселени көтөрүп башында турушат. Жыйында кабыл алынган ок атууларды көзөмөлдөө механизми жакшы жыйынтык берет деп ишенемин. Ага катар де Мистура көзөмөл процесси Бириккен Улуттар Уюмунда көзөмөлдөнүшү керектигин кошумчалады. Ошондой эле бул макулдашуулар Женевада талкууланарын баса белгиледи. Сирия маселеси боюнча келерки жыйын 8 февралда Женевада өткөрүлмөкчү.